Саламатсыңарбы, урматтуу студенттер? Архитектуралык курулуш технологиясы предметинен лекциялык сабагыбызды баштайлы. Бүгүнкү тема жылуулукту сактоочу материалдарды орнотуунун технологиясы. Планды жазып алгыла. Биринчи киришүү, экинчи жылуулукту сактоочу материалдардын түрлөрү, үчүнчү жылуулукту сактоочу материалдарды орнотуунун технологиясы, төртүнчү жыйынтыктоо. Сабактын максаты: студенттер жылуулукту сактоочу материалдардын түрлөрүн, алардын сапатын билүү менен теориялык билимдерге, билгичтиктерге ээ болушат. Бул материалдарды орнотуунун технологиясын үйрөнүү менен алардын ой жүгүртүүсү, чыгармачылыгы, жөндөмдүүлүктөрү калыптанат. Биринчи темабыз киришүү. Кыргыз Республикасынын энергияны үнөмдөө боюнча кабыл алган закондун негизинде азыркы учурда эң актуалдуу маселелерден болуп, энергияны жана жаратылыш ресурстарын үнөмдөө эсептелет. Курулуш нормаларына ылайык ар кандай максаттагы имарат же жеке турак үй болсун, алардын ичиндеги жылуулукту сактоо керек. Эгерде имаратты жылуулабаса, аны ысытууга көп энергия талап кылат. Бул экономикалык жактан алганда чоң чыгым болушу мүмкүн. Бул максатта имаратты курчап турган конструкцияларын жылуулоо керек. Бул сүрөттө өзүңөр көргөндөй кадимки эле жекече турак үй. Бул үйдөн жылуулуктун канча процент катышта чыгуусу көрсөтүлгөн. Мисалы алсак, дубал аркылуу 40% жылуулук чыгып кетет, ал эми чатырлар аркылуу 20% жылуулук чыгат. Вентиляциялык шахталар аркылуу 15% жылуулук чыгат, ал эми айнек аркылуу 15%, пол аркылуу 10% жылуулук чыгып кетет. Демек, жалпысынан кошкондо 100% жылуулук сыртка чыгып кетип жатат. Ошондуктан бул жылуулукту сактоо максатында ар кандай жылуулукту сактоочу материалдарды колдонуу азыркы учурдун негизги талабы болуп саналат. Бул сүрөттө өзүңөр көргөндөй ар кандай түстөрдө болуп жылуулуктун чыгуусу көрсөтүлгөн. Бул жерде кадимки тепловизордун жардамы менен жылуулуктун чыгуусун көрүүгө болот. Мына үйлөрдөн ар кандай түстөрдөгү жылуулуктун чыгуусун көрүп турабыз. Демек, экинчи темабыз жылуулукту сактоочу материалдардын түрлөрү жылуулоочу объекттин мүнөзүнө карата өндүрүштүк жана курулушта колдонулуучу жылуулукту сактоочу материалдар болуп экиге бөлүнөт. Өндүрүштө жылуулук турбалары үчүн ар кандай жылуулукту сактоочу материалдар бар. Булар мындан сырткары өндүрүштүн ичиндеги ар кандай агрегаттарды, жабдыктарды жылуулоо үчүн дагы атайын жылуулукту сактоочу материалдар колдонулат. Курулушта дагы турак үйлөрдүн, ар кандай максат имараттарды жылуулоо үчүн ар кандай жылуулук сактоочу материалдардын түрлөрү бар. Жылуулук сактоочу материалдарды жайгашуу абалына карата төмөнкүдөй бөлөт: горизонталдык абалда, вертикалдык, жантайуучу абалда деп. Андан кийин жылуулук сактоочу материалдарды орнотуу боюнча төмөнкүдөй бөлүнөт: толтуруучу, засыпная деп айтат, мастикалык, куйма түрүндө, оролгон түрүндө, бул обволакивающий деп аталат. Жылуулукту сактоочу материалдарды тыгыздыгына карата дагы төмөнкүдөй болуп бөлөт: тыгыздыгы өтө төмөн, тыгыздыгы төмөн, орточо тыгыздыктагы жана тыгыздыгы жогору болгон материалдар болуп эсептелет. Ал эми өрткө күйүүсү боюнча күйүүчү, кыйынчылык менен күйүүчү же күйбөөчү, кыйынчылык менен жалындап күйүүчү болуп 4кө бөлүнөт. Жылуулукту сактоочу материалдардын классификациясын карайлы. Жылуулук өткөрүмдүүлүгү боюнча дагы бөлүнөт. Өткөрүмдүүлүгү аз, орточо өткөрүмдүүлүгү жогору болуп 3кө бөлүнөт. Ал эми түзүлүшү боюнча да була сыяктуу минералдык заттардан даярдалган стекловата, минералдык вата түрүндө, гранула сыяктуу порошок түрүндө, буларга перлит, вермикулит, керамзит өңдүү
ар кандай заттардан, тоо таштардан, шлактардан, кумдан алынган, таштардан жасалган жылуулукту сактоочу материалдар бар. Мындан сырткары боштук коңдөөчөлүү же болбосо ячеистий деп коет, пеностекло, ячеистий бетон, ячейкалуу бетон дагы жылуулук сактоочу материал катары эсептелет. Сырткы көрүнүшү жана формасы боюнча дагы бул материалдар айырмаланат. Штучный деп ар кандай плиталар, булардын калыңдыгы ар кандай болот. Мындан кийин скорлупа сыяктуу, сегмент сыяктуу материалдар, кирпич сыяктуу, алардын ичинде цилиндр сыяктуу боштуктары бар. Рыхлый жана спучий материалдар, булар минералдык ваталар, песоктор, перлиттер, гранула сыяктуу материалдар, рулон жана шнур сыяктуу фольга материалдары, шнурлар, жгуттар кирет. Жылуулукту сактоочу материалдар жасалуучу заттарга карата органикалык эмес жана органикалык болуп бөлүнөт. Бул 3-подтеманы карайлы. Жылуулукту сактоочу материалдарды орнотуунун технологиясы. Толтуруу жолу менен жылуулукту сактоочу материалдарды орнотуу. Толтуруу аркылуу орнотуучу жылуулук сактоочу материалдар порошок, гранула түрүндө керамзит, перлит, вермикулит, эковата болот. Бул материалдарды горизонталдык беттерге кран, бункер, контейнер жана башка механизмдердин жардамында көтөрүп, проект боюнча белгиленген калыңдыкта орнотушат. Бул материалдарды муздак жана ысык беттерге орнотууга болот. Перлит куму жылуулоочу беттерге 200дөн 875 градус Цельсияга чейин температурада татаал формадагы конструкцияларда жылуулоо үчүн атайын формага орнотулуп даярдалып жасалат. Майда фракциядагы кумдар ысык беттерге, орточо жана чоң фракциядагы кумдар температурасы төмөн болгон беттерге орнотулат. Жаракалар болбош үчүн материалдарды колдонуу учурунда конструкция вибрацияга учурабаш керек. Урлон материалы коюла турган болсо, стяжка коюлат. Эгерде вертикалдык беттерге жайгаштырганда кошумча металл сеткалары катырылат. Демек, бул сүрөттө ошол эковатаны чачуу аркылуу орнотуу көрсөтүлгөн. Атайын полго дагы ушул эковатаны толтуруу аркылуу орнотуп жатат. Бул жерде атайын керамзит, вермикулит, перлиттерди ошентип полдун астынан чатырды жылуулоо максатында дагы ушинтип колдонууга болот. Мастикалык жол менен орнотуу. Мастиктерди асбест буласынын негизинде жана суюк айнек, полимердик материалдарды, пенопласт, пенополиуретан жана башкаларды орнотушат. Бул материалдарды горизонталдык беттерге тилкелерин жогору каратып, кошумча катырылбай эле орнотулат. Ал эми вертикалдык беттерге сетка коюп катырылат. Керек учурда үстүнөн стяжка коюлат. Полимердик материалдарды муздак жана жылуу беттерге орнотушат, себеби алар жогорку температурага туруксуз болот. Булардын үстүнөн башка материалдар менен каптоо керек. Асбест буласынын негизинде савелит алынган жана суюк айнек материалдарды ошол жерде даярдап орнотушат. Жөнөкөй валиктердин жардамы менен чачуучу аппарат менен орнотууга болот. Бул сүрөттө өзүңөр көрүп тургандай, мастикалык жол менен рулон материалдарын турбаларга орнотуу учуру көрсөтүлгөн. Бул жерде дагы мастикалык жол менен сеткаларды коюп материалды орнотуу көрсөтүлгөн. Ал бул суюк мастик материалдарын ушинтип жөнөкөй эле валиктин жардамы менен чатырлардын үстүнө жылуулоо үчүн орнотууга болот. Органикалык жылуулукту сактоочу материалдар — бул материалдар жыгачты кайра иштетүүдөн жана жыгачтын айыл чарбадагы калдыктарды,
кайра иштетүүдөн алынат. Бул материалдар суу өткөрүмдүүлүгү боюнча жана биологиялык жактан туруктуулугу төмөн. Өрткө каршылыгы да анча жогору эмес. Алар температура 150 градустан төмөн болгон учурлар үчүн колдонулат. Сотопласт бул арынын уясына окшогон тешикчелери бар. Бул тешикчелер аркылуу боштуктардан жылуулукту сактоочу жакшы материал болуп эсептелет. Ал эми бул камышыт, кадимки камыштан жасалган, плита түрүндө жасалган материал. Бул ДСП өзүңөр көргөндөй жыгач калдыктарынан даярдалган. Бул материалдардын баары өрткө жакшы күйөт, сууну өзүнө жакшы сиңирет. Ошондуктан аларды алгач антисептикалык иш-чараларды жүргүзөт, курт кумурскалардан дагы сактоо үчүн. Бул материалдар сууну жакшы сиңирбейт, өрткө туруктуу, чирип кетпейт. Аларды курулуш конструкцияларын жылуулоодо жана өндүрүштүк жабдуулардын жылуулук өткөргүч турбалардагы жылуулуктун чыгып кетпөөсү үчүн колдонулат. Демек, жылуулукту сактоочу органикалык эмес материалдардын бир нече түрү көрсөтүлгөн бул жерде. Минералдык плита, стекловата жана бул жерде атайын металл сеткасыга орнотулуп жасалган минералдык ваталардын сүрөтү көрсөтүлгөн. Бул материалдарды полду, потолокту жылуулоодо, дубалды жылуулоодо да колдонууга болот. Пеноплекс бул органикалык эмес материал болуп эсептелет. Бул полистиролдун экструзиясы менен жасалган көбүк полистирол болуп саналат. Структурасы өлчөмдөрү 0,1–0,2 мм болгон, баардык жагы жабык болгон ячейкалардан турган бирдей түзүлүшкө ээ болгон материал. Пеноплекстин негизги касиеттери: жылуулук өткөрүмдүүлүгү төмөн, сууну сиңирбейт, бууну өткөрүмдүүлүгү төмөн, кысылууга бышыктыгы жогору, өрткө туруктуу, биологиялык жактан туруктуу, экологиялык жактан таза, колдонууга жөнөкөй жана ыңгайлуу жана көпкө чыдамдуу болуп эсептелет. Ушул пеноплекс материалдарын колдонуу азыркы учурда кеңири таралып жатат. Демек, бул материалдар сууну өзүнө жакшы сиңирбейт, бууну дагы өткөрбөйт, бышык болгондуктан өзүңөр көрүп тургандай фундаментти жылуулоо үчүн, полдун үстүнө, стяжканын үстүнөн да колдонууга болот. Мансард түрүндөгү үйлөрдүн бөлмөлөрүн дагы жылуулоого болот. Үйдүн сыртынан жылуулоо үчүн колдонууга болот. Мындан сырткары рулон түрүндө ысык суунун турбаларынын жылуулугун сактоого болот. Изовер курулушка колдонулуучу жылуулук сактоочу материал болуп эсептелет. Бул жогорку сапаттагы айнек буланын негизинде жасалган рулон же плита түрүндөгү минералдык вата. Изовер жаратылыш ресурстарынан кум, сода, акиташтан, була сыяктуу болуп, өзгөчө технология менен жасалат. Демек, бул материалдарды чердактарды жылуулоодо колдонууга болот. Мындан сырткары бул материалдардын негизги касиеттери: нымдуулукка туруктуу, жагымсыз үндөрдөн, башкача айтканда шумдан ишенимдүү коргойт, күйбөйт, биологиялык жактан туруктуу, көпкө чыдамдуу, экологиялык жактан таза материал болуп саналат. Бул материалды кандай типтеги имарат болсо да колдонууга болот. Дубалдарды, полду, потолокту, этаждардын ортосундагы перекрытияны, ар кандай конструкциялардан жасалган чатырларды жылуулоо үчүн колдонууга, жылуулукту сактоочу материалдарды монтаждоо боюнча төмөнкү видеофильмге көңүлүңөрдү буралы. Балдар, бул фильмден биз жылуулук сактоочу материалдарды орнотуунун технологиясын көрөбүз. Алгач грунтовка идишке куюлуп, ал пульверизатордун жардамы менен же валиктин жардамы менен дубалды грунтовкалап, баардык жагын тегиз кылып тазалап алып, андан кийин багыттоочу планка убактылуу коюлат. Бул ошол коюлган утеплителдердин бирдей тегиз коюлуусу үчүн орнотулуп жатат. Андан кийин сетка коюлат. Сетканын өлчөмү 50 сантиметрден кылып туруп даярдап кесип алып жатат.
армировкалоочу аралашманы жана клейди бирдей кылып туруп аралаштырып клейлөөгө даярдап алып, андан кийин дубалдын бети грунтовкасы кичине кургагандан кийин анын үстүнө клей сүртүп, планкага тегиздеп, планканын үстүнөн 20 сантиметр аралыкта сетка жайгаштырылып жатат. Сетканы жайгаштырып, экинчи сетканы дагы орнотуп даярдап алабыз. Анын үстүнөн астыңкы бөлүгүндөгү клейди чыгарып сүртүп, аны дубалга катырылып жатат. Бул конверт түрүндө сетка коюлду, кийин монтаждаганда плитанын үстүнө жабылат. Алгач базальт же каменный плитанын үстүнө жукка кылып туруп клей сүртүлүп жатат. Андан кийин плитанын үстүнө калың слой кылып туруп кайрадан клей сүртүлдү. Клей катмарын жайгаштырып орнотулуп жатат. Базальт планкага тууралап бирдей тегиздикте орнотулду. Андан кийин экинчи базальт плитасын катырып орнотуп жатат. Анын тегиз жакшы катырылганы кайрадан текшерилип, астыңкы бөлүгү конверт пенопласт плитасы. Дубалдын бети ар кандай тегиз эмес беттер болсо, анын үстүнө клей окантовка болуп сүртүлүп жатат. Себеби дегенде анын ар кандай тегиздиги, чукур тегиз жерлери болсо, алар клей жетсин үчүн дубалдын үстүн клейлеп туруп, пенопласт плитасы жайгаштырылды. Андан кийин экинчи плитадагы дубалдын беттери биз айткандай ар кандай тегиз же тегиз эмес болушу мүмкүн. Ошондуктан бул клейди орнотуунун дагы бир, сүртүүнүн дагы бир методу болуп саналат. Клейдин слоюн калың кылып сүртүп алгандан кийин дубалдын бетине дагы клейди сүртүп, тегиздеп, бирдей кылып орнотуп алуу керек. Баардык жагына тегиз орноткондон кийин экинчи плита жайгаштырылып атат. Проек абалына жайгаштырылгандан кийин аны бышыктыгын текшерип, катырып, андан кийин перфоратордун жардамы менен плитанын ар жеринен тешип даярдап алып, андан кийин пластмасса жүбел мыктары менен аны катыра баштады. Бул жерде заглушкасы менен ошол мыктардын үстүн жаап коюп атат. Бул штик холода деп аталат. Армировкалоочу аралашма менен плиталардын үстүн тегиз кылып сүртүп, плитанын астыңкы бөлүгүнө дагы өзүнчө слой менен сүртүп, кичине кургагандан кийин сетканы орнотуп жатат. Сеткага аралашма чыгып, ага сетка жабыштырылды. Демек анын жабыштырылганын бирдей экендигин текшерип, кайра анын үстүнөн сүртүп, текшерип жатат. Андан кийин сетканы тегиз жайгаштырып, аны шпателдин жардамы менен сүртүп, ичиндеги аралашма менен сетканы катырып жатат. Сетканы бирдей деңгээлде тегиз кылып туруп катырып, бирдей деңгээлде тегиз кылып катырып, экинчи жагына дагы сетка коюлду. Сетка коюлуп, бирдей кылып тегизделип орнотулуп жатат. Демек, балдар, силер мындан үйдүн дубалынын сыртынан жылуулук сактоочу материалдарды орнотуунун технологиясын көрдүңөр. Жылуулукту сактоочу материалдарды орнотуу өзүңөр көргөндөй эле сыртынан жылуулук сактоочу материалды орнотуу үчүн алгач аны клей слою
сүртүлүп, анын үстүнөн утеплитель катырылат. Утеплителдин сыртынан дюбель мыктарды катырды. Андан кийин армирующий сетканы коюу үчүн армирующий клей менен сүртүп, сетка орнотулат. Андан кийин сетканын үстүнөн да клейди чыгарып, сетканы орноткондон кийин декоративная штукатурка берилип, анын үстүнөн грунтовка болуп, үстүңкү катмары ар кандай түскө краскаланат. Бул жерде өзүңөр көргөндөй жылуулук сактоочу материалдарды орнотуу учуру көрсөтүлгөн. Мында техникалык коопсуздук сакталып, жумушчулар каска, ремендерди тагып, бийик этаждарда жылуулук сактоочу материалдарды орнотуп жатышат. Дубалдарды жылуулоо учуру көрсөтүлүп жатат. Бул жерде көбүк сыяктуу жылуулукту сактоо материалдарды орнотуу учуру көрсөтүлгөн. Атайын аппараттын жардамы менен орнотулуп жатат. Полдун астын жылуулоодо, ошондой эле ар кандай сооруженияларды жылуулоодо, курулмаларды жылуулоодо да колдонууга болот. Жыйынтыктоо: демек балдар, биз силер менен жылуулукту сактоочу материалдарды кандай максатта колдонуу керек экендигин карадык. Бул материалдардын кандай түрлөрү бар, алардын сапаттарын карап кеттик. Жылуулукту сактоочу материалдарды имараттардагы, курулмалардагы, өндүрүштүк имараттардагы, ар кандай жабдуулардагы аларды монтаждоонун технологиясы жөнүндө айтып кеттик. Эми балдар, сабакты бышыктоо үчүн силер төмөнкү суроолорго жооп бергиле. Жылуулукту сактоочу кандай жаңы материалдарды билесиңер? Бул материалдар кандай максатта колдонулат? Жылуулукту сактоочу материалдарды орнотуу технологиясын айтып бергиле. Кайтарым байланыш аркылуу WhatsApp же AVN аркылуу жооп берсеңер болот. Сабагыбыз аяктады. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.